35-күн. Бүгүн мен өзүмдүн үстүмөн тынбай иштеп баштагандагыга салыштырганда такыр башкадан болуп калдым. Азыр мен мурдагыдан сабырдуу, жайбаракат, кыракы болуп калдым. Жана жакын туугандарынан айрылып калган адамдар үчүн жалынгым келет. Бул чоң кайгы, бирок буга баш ийишибиз керек. Адамдар төрөлгөндөн кийин, демек качандыр алар өлүшөт. Буга даяр болуш керек. Мында эч кандай өзгөчөлүк деле жок. Анткени баары убактылуу бу дүйнөдө. Эчтеке түбөлүк эмес. Мен билем, бул жашоодо бардыгы өтөт. Огудай жакынынан, ата-энесинен, эжесинен, байкесинен, досунан айрылып калгандарга чыдамдуулук берегөр. Эң жакын адамынан айрылып калгандарга сабырдуулук берегөр. Аларга моюн сунганды үйрөт. Бул руханияттын дагы бир белгиси. Ошондуктан мен баары үчүн жалынам. Жана билем, өлүмдөн качып кутулбайбыз. Аны дайыма эстейм. Билем, мени да ал бир күн алып кетет. Же менин туугандарыман. Өлүм коркунучтуу болбойт. Эгер жашаганга жетишсе, кыйынчылыктардан жана сыноолордон өтсө, бактылуу болсо жана койгон максаттарына жетсе. Жана өтө коркунучтуу, эгер жаш болсо, эгер ал жаңы эле жашоону баштаса. Бүгүнкү күндөн баштап мен эртең өлө турган болсом дагы ичимде санаркоо, өкүнүү болбогондой жашайм. Мен билем, менин өмүрүм ичке жип сыяктуу, ал бир убакта үзүлүп кетиши мүмкүн. Огудай өзүнүн кандайдыр бир мүлкүн же балы буюмун жоготкон адамдарды колдой көр. Аларга күч бере көр. Алардын өзүнүн күчү жана аракети менен эмнени каалашса ошого жетишсин. Мен ишенем, дүйнөдөгү бардык байлык сага таандык. Жана ишеним жана үмүт бул сенсиң. Кээде мен дагы өзүмдү түшүрбөйм, дайыма эле өзүмдүн убадамды аткарбайм, дайыма эле тырышчаактыкты көргөзбөйм. Ошондуктан мен ишенем, мени алдабай турган жалгыз гана бул сенсиң. Сен дайыма мага жаңы эшиктерди жана жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачасың. Огудай бул жашоодо жакынын жоготкон адамдарды колдой көр. Оор күндөрдү өткөрүү үчүн аларга күч жана сабырдуулук бере көр. Алардын кайгысында эч ким күнөөлүү эмес экенин түшүнүүнү бере көр. Аларда түшүнүү болсун. Биздин жашообуздагы болуп аткан бардык жакшылар сенден, а бардык жамандыктар биздин алсыздыгыбыздан, биздин кылган иштерибизден. Сен бересиң жана сен кайра аласың. Ушунда сенин бийлигиң жана сенин чындыгың. Сен көз ирмемде жашоо берип жана көз ирмемде эле аны кайра алып кое аласың. Огудай бактысын жоготкондорго бакыт бер, баласынан ажырап калгандарга бала бер. Ата-энесинен жоготкондорго, оор минуттарды башынан өткөзгөндөргө күч жана сабырдуулук бер. Жана алар өздөрү татыктуу ата-эне болушсун. Биздин сыноолордон куткар, бизди сыноолордон куткар. Мен билем, өлүмдөн качып кутулбайбыз. Мен дагы өлөм, менин жашоом сенин колуңда. Огудай жер үстүндөгү бардык адамды сактай көр. Сен эң кудурети күчтүү жана ырайымдуусуң. Биз сага жалынабыз жана кечирим сурайбыз сенден. Менин жашоом күндөн күнгө бардык жагынан мыкты болуп баратат. Менин жашоом жакшы болуп баратат. Анткени мен өзүмдүн үстүмөн, өзүмдүн сапаттарымдын үстүнөн иштеп атам. Бүгүн мен жакын адамынан айрылган адамдар үчүн жалынам. Жана колуман келишинче ушундай адамдарды колдойм.